Бак байкени ушул аксакал кылып шайлап алган. Бак байкебиз силер окуп бүткөн спорт школдо бүткөн. Бул кичине аркы беркини көргөн байкелерибиз менен чогуу аракет жасап, бир жакшы иштер кылып көрөбүз деп. Негизи мен ойлойм, мобильно чогултуп турган бир нерсе өткүзгө, анан 10 киши, 10 кишинин күчү жетпейт да. Негизи караган керек экен да, бир күч керек экен, дух керек экен да. Бир 20-30 бала эле кылып коет экен, мындай астыга чыкса, артынан элди сүйрөп коет экен да. Биз мынакей Ооба, эч жок болушун. Биз аягына чейин туралы. Өзүбүздөн чыган жигит болсо, аракет кылалы. Анан кийин бирөөнү эле жетелеп келип эле моуну эмес, артында алып келип отурушкандан кийин биз турабыз. Былтыркынын элдин, жигиттердин бугу чыкпай калды. Эгер жанагындай шартка агаларыбыз алып келсе, мына бирдикте жүргөндө кыйындар алып келсе, эме кое турбай, бул жерде биз да барбыз деш керек да. Кое турбай элечи, чачпай чечели деп, мындай урушпай талашпай эле, мына эле биз дагы кое турбай деп, анан сүйлөшүш керекпиз да. Ар бирөөбүз өзүбүз менен жашагандарды билебиз, ким ким экенин приблизительно. Ошол үчүн эгер мындай болуп кетсе дагы, жанагындай кеңеш даяр болобу. Азамат айтпадыбы, 1000 бала Чүйдө. Ооба. Мына, эркекче айтам, карасы да, кызылы да бар бир. Ошон үчүн мына азыр, мына аксакалга деп, мына Бакыт байкени аксакал кылып шайладык. Анан дагы мынтип группалар көп, толтура, биякта бар, тиякта бар, баары бар да. Басып алабыз дегендер. Эмне, басып алабыз дегендер бар. Любой моментте мына Беловодский, мына Кайыппы, мына Кайып айтабыз, Кайып балдар менен келип кал дегенде келип калыш керек да. 20 балабы, 20 бала келиш керек да, и до конца туруш керек. Ошондо тыянак чыгат да. Ошон үчүн конкретный сүйлөшүп алайык. Эртең Беловодскийге барсак, анан Ысык Ата барсак, анан кийин могу сегиз район менен конкретный сүйлөшүп алайык, канча жигит эркекче. Мына бүткөндөн кийин жакшылап туруп бир собрание кылабыз. Давай, кеттикпи, антташыкпы, давай, болду, бүттү. Анан кылсак болот да. Туура, туура. Дагы айтып атат ушу Чүйдөн болсунчу депчи. Ошол азыр могу чогулган балдар, кудай буюрса, кимди коерубузду анан ушул жерден чечебиз. Мына ушул балдар отурат, ошол тарыхты жазайбыз да. Ошого бел байлап атабыз. Биз жөн чогулган жокпуз, мына бир жылдан бери чогулуп атабыз, чогулуп атабыз. Уже тиягы биягы угуп калды. Келем жасай турган маал келди, астыля калды. Эми кичине бир чыңылып коелук, туруп коелук ордубуздан. Мына досторуңарга айткыла, тигерге айткыла. Жакшы, жакшы балдарга айткыла. Форс мажор бирдеме болуп калса, баягы мына Кайып айтты. Мисалы, мен Беловодскийден, Московскийден бир, кудайга шүгүр, бир 100 бала даярбыз деди. 20 бала баягы отчаянный. Отчаянный, но основном мына 100 бала, мындай артында 100 бала примерно. Анан ар бир сегиз райондон примерно ушундай эле. Анда 20, 30, 40, 50, 60, 100, ошондой болсо, анан эми толпа деген баары толпа келе бербейт. Толпаны сүйрөш керек. Жана балдар айткандай, толпаны тартыш керек. Анан эгер ызы чуу болуп кетсе, баарыбыз баягы билип таанып калдыңар бири бириңерди. Ошондой форс мажордо тек алдырып жибербейли. Анан эми шайлоо болот, шайлоонун эртеси болот, ызы чуу болбой калат, болот дегендей, аны күтпеш керек. Азыр ситуация уже мынтип келатат, булар уже ситуация кетти, бул дело времени болуп калды. Бул уже процесс кетти, но качан ошол эле болуп калды, булардыкы жаман болуп калды, чын айтса.